дүйнөлүк банк кыргызстанга 17 миллион доллар берет анын тең жарымы грант катары бөлүнөт калганы 38 жылга 0.75% менен насыя катары берилет экономика жана финансы министринин орун басары мирлан байгончоковдун айтымында бул акча аймактарды өнүктүрүүгө экономикалык жана социалдык инфратүзүм объектилерин колдоого жана covid 19 тогуз илдетине каршы күрөшүүгө жумшалат 12 майда саламатты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри алымкадыр бейшеналиев дүйнөлүк банк кыргызстандагы коронавируска каршы күрөшкө жыйырма миллион доллар берерин билдирген министр бул акчага кытайдын синофарм вакцинасын сатып алабыз деп билдирген кыргызстанда кытайдын синофарм жана орусиянын спутник ви вакциналары менен эмдөө жүрүүдө анын алкагында орусиялык спутник ви вакцинасы толугу менен сайылып бүтүп экинчи дозасы гана калганы айтылды июнь айында астразеneка вакцинасынын эки жүз он миң дозасы ковакс программасынын алкагында келери күтүлүүдө ошондой эле кыргыз өкмөтү кытай менен орусиядан да вакцина алуу тууралуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө